Айлам кеткенде элди жыйналышка чакырып, өзүмө кеңеш курдум. Чыгып сүйлөдүм, чын сырымды айттым. Ана көпчүлүк кеңешип кескен бармак оорубайт. Эмне кылабыз? Ушинтип отура беребизби жазга чейин? Же бир аракетибизди көрөбүзбү? Берки эгиндерден үмүт этпейли. Ал деген фронттуку, согуштуку, фронттогулардыкы. Ал эми уруктапсак, пландан сырткары эгин айдап турган чамабыз бар да. Анын түшүмүн эмгек акыга, кары картанга, жетим жесирлерге бөлүштүрүп беребиз. Мага ишенсеңер, милдетим мойнума алам. Сөздүн того тери бул. Үйүңөрдө ичип отурган баштыгыңардын түбүндөгү сактап отурган быдырыңарды бергиле, жерге себели. Мейли азыр ичпесек жок, чыдайлы. Эптеп ак ичип бышкычылыкка жете бербиз. Өзүңөр үчүн, бала бакыраңар үчүн айланайындар, эрдик көрсөткүлө, аябагыла. Оозуңардан кайра чыгарсаңар да бергиле. Убакытты өткөрбөй эгинди сээп калалы. Жыйналышта кишилер макулдешкени менен иш жүзүнө келгенде кыйын болду. Өзгөчө балалуу аялдар тим эле колуңа өлүп берүү үчүн эмедей тытынып, согушуңду, турмушуңду да, колхозуңду да каргап, сактап отурган буудай барбы, арпасы барбы, балдарынан бөлүштүрүп берип жатышты. Арабаны көчөгө жүргүзүп коюп, үймө кыдырдым. Бирөөгө жакшы, бирөөгө жаман айтып, тилдешип да кеттим. Алды жарым пут буудай, арты бир пияладан сулуу берсе да, бергенин койбой жыйнап жүрдүм. Мейли, бир кочуштан, ал да пайда. Күзүндө ошол бир кочуштан бир пут эгин алсак, азыркынын ээсин кайтарып алганыбыз ошол болбойбу деген гана ойдо болдум. Антпесе мындайга барбайт элем го. Ошентсе да, эмне үчүн мындай кылдым экен ошондо? Оң карап күлүп, сол карап ыйлап, деги эч кимди аяган жокмун го. Бир тобунун колунан тартып эле алгандай болдум. Бечара Айша, кошунамдын ошондогусун түк унутпайм. Күйөөсүнөн эрте ажырап, Жаманбай согуштан мурун эле каза таппады беле. Убайым тартып жүрүп, Айша өзү кесилман болуп калбадыбы? Оңоло калганда колхозго иштеп, огородуна иштеп, жалгыз уулу Бекташты эптеп чоңойтуп жүрдү эле. Анысы да кадимкидей ишке жарап, бир үйдү бага тургандай жетилип калган. Бекташка ошол күнү урук жыйнаган арабаны айдатып койгом. Бекташ, үйүңөрдө бир нерсе барбы? Бар бир аз, баштыкта, мештин артында. Кирип алып чыга албайсыңбы? Жок, Топкон апа, өзүңүз барып алыңыз. Мейли. Айша, кандайсың? Эл катары берчи немеңди береми? Бар болгон эгин эстигем. Ушул болсо да бергин. Эгин себиз, жер даяр, айдоого керек да. Айша, ойлонсоң, ушу менен ашып кетсе 10 күн жашайсыңар. Эмкиде кышкы азыгыңар болот. Эшикте турган Бекташ балаңды ойлосоң боло. Арабада күтүп турат. Бар болсо айт дейсиңби, Толгонай? Өзүң деле көрүп жүрбөйсүңбү? Мен мынтип чала жан болсом, Кудай кошкон кошунам эмессиңби? Мен азыр кошунаң эмесмин, Айша. Мен бригадирмин. Көпчүлүктүн атынан ушул эгиниңди алып кетем. Кеттик, Айша.